Мамлекеттік қаттуу қызматының ақырқы малыматтары бойынша бүгінгі күнгі чейін 16 жаштан жоғырқы жарандардың 20% же 700 мінден ашуын адам биометрикалық қаттуудан өтті. Емі четөлгөді жүрген қырғызстандықтардың малыматын алу іші башталады. Жалпысынан мамлекеттік қаттуу қызматы 3 миллиондан ашуын құрағы жеткен адамдарды қаттуусы тиіш. Биз жакында чет мамлекеттердеги мекендештер үчүн биометрикалык маалымат каттоо пункттарын ачууну пландап жатабыз. Жабдуулардын 5 комплекти Россияга, 3 комплект Казакстанга жиберилди. Элчиликтин кызматкерлери окутулду. 2015 жылдын башында Түштүк Кореяга, Түркияга жана Араб Эмираттарына ачабыз. Эгер каттоо ушундай темп менен кетсе, келерки парламенттик шайлоого чейин үлгүрсө болот дейт серепчилер. Ушул кезге чейин шайлоолордо тизме менен чатак чыгып, анын так эместигинен шайлоонун шайтан оюндарын жүргүзүү да оңой болчу. Биометрикалык каттоо бул маселеге чекит коюп, таза шайлоо өткөрүүгө өбөлгө түзөрүн эксперттер белгилейт. Бирок мында техникалык жагы да, мыйзамдар да кынтыксыз болууга тийиш. Маалымат жеткизиш керек да. Жарандарыбыз ушул биометрикалык базага келип өзүн биометрический базалар данныйларын тапшырып, андан тышкары техникалык мыйзам негизинде бүт система бир эмеде иштесе, менин оюмча убакыт аз болсо дагы бул ушундай бир эффективдүү кадам деп эсептейм. Талдоочулардын айрымдары биометрикалык каттоо менен эле таза шайлоо болбойт деген пикирде. Дагы бир маанилүү добуштарды саноо маселеси да бар. БШКнын мүчөсү Ишенбай Кадырбеков шайлоонун жыйынтыгында бюллетендерди автоматтуу түрдө компьютер менен саноо күмөн жаратарын белгилейт. Бүгүнкү тизмеде 1,2 миллион шайлоочулардын ашык жок калган, же өлүп калган, же башка мамлекеттин гражданствосун алган, же миграцияда алар тизмеде ашык бюллетендер даярданып атат, ошондуктан жанагындай сброс болуп атат. Эгерде ушундай калып койсо, эмки шайлоого шайлоочулардын тизмесин тазаланганга мүмкүнчүлүк болот. Шайлоонун жыйынтыгын эсебин компьютер өткөрөт деген идея бул өтө коркунучтуу нерсе. Себеби багы шайлоонун эң негизги принципи ачык, айкын болот деген жоголот. Компьютердин ичинде канча бюллетень бар, кандай эсеби болгон, бул хакерлер да кирет, же болбосо ошо серверде отурган адамдар оңдоп коюшу мүмкүн. Керек болсо чет өлкөдөгү мамлекеттер эле жөн эле кайсы партия канча добуш бере турганын чечип коет. Ошондуктан мындай өнүккөн мамлекеттер, Европа болобу, Америка болобу, бул системаны колдонбойт, баягыдай эле кол менен санайт. Ошентип, акыйкат шайлоо өткөрүү үчүн бул аптада монголиялык эксперттер келип, өз тажрыйбасы менен бөлүшүп кетти. Монголиядан келген өкүл Илхакбас Сурен Ариуна БШК шайлоонун таза өтүшүнө, мамлекеттик каттоо кызматы болсо, тизменин так түзүлүшүнө жоопкер болушу керек дейт. Анын билдиришинче, Кыргызстанда азыркы болуп жаткан биометрикалык каттоо өнөктүгү аларда 2008 жылы шайлоо алдында болгон. Монголияда шайлоо система өзгөрүлгөндөн кийин айланып добуш берүү тыйылган. Этим опытом Монголии они сумели очень короткое время. Кыргызстан үчүн Монголия тажрыйбасы баалуу жана маанилүү. Алар эң кыска аралыкта калкын биометрикалык каттоодон өткөрүп алды. Биз да алардын тажрыйбасын колдонушубуз кажет. Шайлоо системасын өркүндөтүү тууралуу мыйзам долбоору учурда саясатчылар арасында түрдүү көз караштарды пайда кылды. Өзгөчө шайлоо босогосун 10% жогорулатуу тууралуу парламенттин демилгеси Боршайкомдун мүчөлөрүнүн арасында кайчы пикирлерди жаратууда. Вот сегодня анализ показывает, что шайлоо босогосунун жогору болушу майдаланган саясий партияларды жоготот. Партиялардын эрелиши бул мыйзам ченемдүү жараян. Азыркы кезде 192 саясий партия каттоодон өткөн. Алардын көбү жасалма жол менен түзүлгөндүктөн калктын калын катмарынын кызыкчылыгын коргой албайт. БШКнын төрагасы Туйгуналы Абдраимов Тосмонун өсүшүнө каршы. Анын пикиринде, эгер шайлоо босогосу бийик болуп калса, парламентте шайлоочулардын өкүлдөрүнүн саны өтө аз болуп калат. Анын айтымында, азыркы парламентте калктын 1/3 гана таламын талашат. Мына азыр парламентте бизде 36% шайлоочулардын өкүлдөрү отурат. Калган партиялар кирбей калган. Анан азыр эгерде 10% порог койсо, ошол эле бир 35-36% шайлоочулардын өкүлдөрү парламентке келет. Калган шайлоочулардын берген добушу эсепке кирбей калат да, алардын өкүлдөрү көчөдө калат. Боршайкомдун башка мүчөлөрүнүн пайыздык босогонун көтөрүлүшүнө көз карашы түз. Алардын баамында учурдагы жана сунушталып жаткан мыйзам долбоорунда көп айырмачылыктар деле жок. Ал эми азыр 7-10% бул шайлоого катышкан шайлоочулардын үлүшүн алыш керек болуп атат. Мындай жалпысынан эсептеп көргөндө бул эки порог бирдей эле контингентти камтыйт. Анан көп эксперттер
бул партияларга жаңы түзүлгөн кичинекей партияларга жаңы түзүлгөн партияларга бут тосуу дейт. Мен мындай ойлорго кошулбайт элем. Демилгечилердин 10% чек көптөгөн партияларды баш коштурат дегенин саясатталдоочулар дагы жөндүү деп эсептейт. Майда партиялар бириксе, мына ошондо гана эл ошондой партияларга ишенет. Майда чуда күнүнө баягы уюшулуп аткан партияларга эл баары бир ишенбейт. Анын үстүнө саясий партиялардын программалары да бири-биринен көчүрүп алгандай окшош, өзгөчөлөнгөнүн көрүү кыйын. Анткени менен дагы парламенттеги бир көзгө көрүнгөн фактыны таануу кыйын. Алар аягына чейин бирге боло алабы деген чоң суроо бар. Партиялар кошулуп атат. Парламентке келгенден алар кайра эле бөлүнөт. Ар ким өзүнчө кетет да. Бул маселеде акыркы чечимди парламент өзү чыгарат. Анткени ошол эле фракциялар келерки шайлоого да катышат. Бирок буга чейин шайлоону таза өткөрөбүз дегенге күмөн саноолор болуп келсе, акыркы кадамдар бийликтин бардык тармагынын шайлоону таза өткөрүүгө көз карашы түз экенин көрсөтүүдө. Айтор, буга деле шайлоонун жыйынтыгынан кийин баа берилмекчи. Эң башкысы эл кимди шайлоону билиши керек. Себеби элдин татыктуу талапкерди шайлоого аң сезими калыптандыбы? Бул өзүнчө маселе. Жаннат Мажитова, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук Биринчи канал, Жума Кайрык.